Assalamu alaikum dostlar, qattavchilar, jampilar, жылқы сүйүүчүлөр. Мына ушинтип Базар Коргон шаары Суу баш айылында Улан акенин үйүнө келдик достор. Бул жерде Улан акенин эки атактуу аттарынан балдары сатууга коюлат достор. Андыктан каналга катталып, лайктан басканды унутпаңыздар достор. Assalamu alaikum. Улан ака кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшы, тынчсызбы? Рахмат. Өзүң жакшы келдиңби? Жакшы, Кудайга шүкүр. Улан ака, бул өзүңүздөн чыккан аттар. Бүгүн эки ат чыгарасыз буюрса? Ооба. Эки аттан өзүмүн аттарыман, Хаммер, Кайберен деген аттарымын балдары. Жакшы. Улан ака, анда бул кайсы атыбыздын баласы болуп калат? Бул Кайберендин баласы. Кайберендин баласы, жаныбар. Жашы кандай болуп калды? Жашы эки асы, жаңы улакка үйрөтүп атабыз. Ошо бастырып каптырып атабыз, азыр жанча чабып атабыз. Кандай? Аракети кандай? Жакшыбы? Аракети курч. Өзү дагы Кайберен курч ат болгон. Бул деле курч ошондогудай. Характерлери бирдей деп мен. Улан ака, бу өзүңүздүн үйүңүздөн чыккан, а? Өзүмүн жылкыларыман чыккан чоң-чоң жылкыларым бар. Ошондон түшкөн. Кайберен өзү кичинерээк, мындан бою кичинерээк эле. Кайберендин бою чоңураак. Жакшы. Азыр эки асы. Азыр эки асы. Үйүргө коюлганбы? Үйүргө ошо үйүрү бар деп айтсак болот да, тайларга койгон эле. Чоң белерге коюлу эле. Чоң белерге коюлган эмес. Бир-эки чоң бөө бар эле, бирок ошондон эмес бар. Кыздары бар. Колго кандай ака? Колго жоош, өтө жоош, жакшы. Жакшы. Мингенде курч өзгөрүп турат ошо. Курчтугу көрүнүп турат ака. Жакшы. Анда эмесе мен бул Кайберендин баласын жакындан көрсөтөйүн, келе кабактарына. Мынагей достор. Кабактарын көрүңүздөр. Мынагей моюндары жуун экен. Көкүрөк тештери, буттары. Улайга жакшы көрүнбөй калат экен. Улан ака, мүчөсүндө травмасы жокпу? Жок, мүчөсүндө травма жок. Жакшы. Ошондо бул кличкасы кандай ака? Кличкасы Акжал деп куулганда, аппак эле жалы, ошончо Акжал деп койгонбуз. Акжал. Кудай буйруса, мынакей биринчи номерде Акжал чыгып атат. Улан аканын Кайберен деген атынын баласы достор. Кайберенди тааныгандар комментарийге жазабыз достор. Ой пикириңиздерди билдириңиздер. Негизи бул биринчи номердеги ат кандай экен жазыңыздар. Улан ака, аттын баасын айтың ака. Аттын баасын 600 миң деп атабыз. 600 миң сом. Келип, улакка салып, көрүп, текшерип алса. Текшерип алса. Жактырып анан алат, а? Минип көрүп, жактырып, салып көрүп. Жакшы. Боюн айттыкпы? Боюн ар түрдүү болот да, 1.56 болуп калат, 57, 59 болуп калат, буруу мүчө деп коет экен. 1.55 менен 1.60'ын ортосу деп койлу. Мен ошондой болот деп ойлойм. Жакшы. Мынакей достор, Улан акага чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Бул Кайберендин баласы, биринчи номерде. Акжал болду достор, мынакей. Жашы боюнча эки асы улагын чабып көрүп алат экенсиздер. Ден соолугу баары жакшы экен достор. Эми экинчи атты тартып көрүзөлү, буюрса Хаммердин баласы чыкты азыр. Мынакей достор, ушинтип экинчи атыбыз чыкты. Улан ака, бунун маалыматын баштадык анда. Бунун жашы канча болуп калды азыр? Бул 4 асы, бул Хаммер деген бала, Хаммер деген атымын баласы. Хаммер деген атымыз Бишкектен тайындап келген. Кандай чоң ат беле ушундай? Чоң ат эле, өтө чоң ат эле, бул көрөндө чоң ат эле. Ошо Хаммердин баласы бу. Ошонун баласы. 4 асы болуп калды. Азыр үйүрү бар. Үйүрдөн алып келип, быйыл алып бака салып. Быйыл үйүрдө жүрдү дең, а? Жакшы. Улагы кандай? Улагы жөнүндө сүйлөсөк эми. Улагы жакшы. Ошо ар кандай жыйынга барып 1-2 салам, өзүм салып, өзүм нары бери өтөм. Ат уверенный ат. Уверенный. Кудай кааласа эч подват этпей. Жакшы. 4 асы дедиңиз, 4 асы. Буту колу, мынакей достор, аттын мүчөсү негизи эле өтө палбан экен. Бою канча чыгат бунун?
1.60'a varıp kalıp 1.60'dan tegere gider. Pülüsü hem bol basmıyor. Ondan kemmese de var. Kemmese. Жақсы. Bu özü Surgoyon degen nemesi var ele, kızı var ele Surgoyon'dan algan. Oşonun balası da apası Surgoyon. Atası Hamme. Болды. Екі тарапты екен да. Жақсы. Ал Хаммер деген атыңыз Бишкектен келгеннен өзіңіз чаптырып жүрдіңіз бе? Өзüm çaptım. Ал қаяқта азыр? Hazır satılıp ketdi, oğru otkanından men eptey albay kaldım, oğrugandan ana sat bergen. Oğrugan boyunca alıp ketiştim, ana gerekti öyle. Жақсы. Ал ооруп калгандыгы үчүн сатып берген. Ошонун баласы бу. Жақсы, достор. Улан ака, бу такага туруштары кандай? Мындай жоошпу, колго? Жош, колго жош, өтө жош. Жақсы, негизи Такага болдар бар эле. Жоон жылкы экен, достор. Жакыныраактан көрсөтөйүн, буттарынан баштайынчы. Тапалган экен мына. Тештери. Келлелери. Өтө калың жылкы экен да, достор. Мынакей достор, ушинтип бул Улан аканын экинчи аты болду. Улан ака, bunun акчасын канчага коесуз? Bunun akçasını 500 bin lira. 500 000 сом. Кем болот да сүйлөшчү. Сүйлөшүлөр болот. Буну деле ошондой улакка салып көрүп, Салып. акчасын санаса болот, а? Мынакей достор, Улан акадан ушундай эки ат чыкты. Экөө тең кол бола экен, достор. Эки аттын тең аталары жакшы аттар болгон экен, өзүнөн чыккан экен. Мына бунун энеси Сургоyon экен, достор. Атасы ошо Бишкектен келген Хаммер деген кличкалуу ат экен. Ошо айтылбай калган, берилбей калган маалыматтарды мына экрандагы номерге чаласыздар. Улан ака бар жогун түшүндүрүп айтып берет, достор. Эми кемчилдиксиз нерсенин өзү жок. Бардык нерсенин биздин тарткан видеолорубузда деле айтып болот. Кечирим сурайбыз. Калганын ата-энесинен чалып сурасаңар, бар жогун айтып түшүндүрүп берет. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатух.